Мырзаке Карагулжа алайкууна жолуна асфальт төшөө жумуштары жүрүп жатат. Быйылкы жылга каралган 20 чакырымда жол аталган жолдон 19,5 чакырымдан 72-чи чакырымына чейинки аралыкта каралган. Бул негизинен Кара Кочкор, Ылайтала жана Ойталай өкмөттөрү аркылуу өтөт. Алар ар участоктордун кээ бир жерлеринде асфальты бар, кээ бир жерлеринде асфальты жок. Асфальт жок жерлерди тандап 2 километр, 1 километр, 3 километрден тандалып, жалпы 20 чакырым болгон. 20 чакырымдын 10 чакырымы мамлекеттин бюджетинен, калган 10 жеке демирчи Алмамбет Насыралы уулу тарабынан асфальттанып жатат. Учурда пландалган 20 чакырымдын 8 чакырым аралыгына асфальт төшөлдү. Параллельно спонсор каржылаган участоктарда 69 чакырымдан 72 чакырымга чейинки аралыкта 3 километр жол уже асфальт төшөлүп бүттү. Калган участоктарында жер иштери жүрүп атат. Бизде дагы азыр ушу акыркы участок, акыркы бөлүгү ушул жерди бүткөндөн кийин кийинки участок өтөбүз. Азыр ушу менен биз 4 километр жолду асфальт басып бүтөбүз, Кудай кааласа. Быйыл асфальт басылат делген 20 чакырымга эң оор тилкелер кирген, демек жол салууда сапат маанилүү. Сапаты боюнча баягы проект боюнча жасалып атат. Жолдун жалпы ширинасы асфальт жолдун 7 метр. Талшынасы 6 сантиметр. Өзү негизи бул жол баягы технологияны жасалып атат. Шагылды төктүк, поливкалар болуп атат, уплотнение болуп атат. Разжени битум деп анан асфальттын алдында чачыла турган кара битум чачылып, азыр ушунун үстүндө иштеп атабыз. Арсанбек Жалилов жол тармагында 35 жылдан бери эмгектенет. 6 айлап кыш болгон өрөөндө жолчу болуп иштөө эки эсе оор жана жоопкерчиликтүү дейт. Мисалы бир 30-40 жылдан бери ушу ремонт болуп келе, мына быйыл ремонт болуп, буга чейин биз жолчулар эски асфальттарыбыз оюлуп, талкаланып, ямочный ремонт деп ушу ямочный ремонт менен эле жүрүп элек. Буюрса мына жылдан жылга планга кирип жолдор асфальт болуп атат. Ямочный ремонт дегенден кыйла кутулдук. Жол салууда каттам үзгүлтүккө учурабайт. Асфальт төшөө ишинен кийин жол белгилери орнотулат. Акыркы 2-3 жылдан берки кыймыл бул же элди да ойготту. Баягы ишенбей аткан элдер азыр ишенип калды. Мына 2 жылдан бери алайкуу Мырзеке Карагулжа алайкуу жолу деп атып, мына жолду көрүп атабыз, жолдон өтүп атабыз. Рахмат иштеп аткандарга. Буга чейин тешиги көп болчу. Мисалы бир жумадан мурун жамаса, бир жумадан уже аңтарылып түшүп калат болчу. Кадимкидей эле да. Ушул жаңы асфальтты ким жасасам чоң рахмат. Аталган унаа жолдо негизинен таш кулоо кар көчкү кооптуулугундагы жалпы 50 чакырымдай аймакта 100 участок бар. Карагулжа районунда ошол татаал жолдор жол катарына киргендиктен ушул кышта көп көйгөйлөр жаралат. Быйыл ушул 20 километр жол бизде ушу бүткөр алдында турат. Бул эми чоң мындай бизге болгон мамлекет тарабынан жардам болду. Мырзеке Карагулжа алайкууна жолунун жалпы узундугу 130 чакырымды түзөт. Алдыда дал ушул жолдун маршруттук каттамын жандантуу планы турат. Өткөн жылы дагы 10 чакырымга асфальт төшөлгөн. Жолдун курулушу президент Садыр Жапаровдун көзөмөлүндө. Миргүл Бокошова, Мирзат Нуманов, Ала-24, Ош облусу.